жалып жок. Эл катары отурабыз, кандай болгон болсо. Жаңы жакы ОПГ-лар, жакы рецидивисттер отурат дегендер кандай болот? Эмне десем экен, баардык ар кандай адамдар бар дагы жерде. Коркутуп. Бага апрелде дейтти, биз отурабыз эмне? Жок, сизди коркутуп, үркүтүп, эчтеке болбой эле андай. Моралдык жактан ошондой болот деген ойлор болгон, кээ бирлердикичи андай болбойт эч кандай. Баардыгы жакшы. Алланын көзү түз болгон болсо, эч кандай коркусун күтү боло албайт. Баардыгына. Адамдын өзүнө эмне кылам? Ал жерде. Ошондуктан мен ойлойм, Хусейндин балдарына, алдыңкы мына отурган солдаттарга дагы бир да эме жок. Эч кандай. Эсим жок эми, бул эме Алла Тааланын сыноосу деп эсептейм, баардыгы жакшы болот. Куда кааласа. Баардыгы ордуна келет. Мыйзам негизинде мен сөз сактаалам. Жасаган иштерим эч кандай өкүнбөйм деп ойлойм.